Akzolor asman tirep, ağıl bir şoylop yürep, at ötküs dayralarım, arkarlar boylop yürep, kar ketmez askalarda, kayberen oynop yürep, tapçıgay kırgırların, kavlan korgop yürep. Mende bir sonun oy var, alayga barıp gelsek, arşalı tokoylarun aralap basıp gelsek, asmanga tiyip turgan ayılga jatıp gelsek, jolugup tuğandarga sağnıştı жазып gelsek. Namız tutuşat, alaydın saltı başka, aksakal karıyalar, alardın arka başka, arstanday jigitlerim, hiç kaçan kaytpay tarka, ay tüstü derileri, aylangan asıl zatqa. Mende bir sonun oy var, alayga keter içim, ak bozat meni bağlep, ayga çen jeter içim, ak bulut meni bağlep, düynünü keser içim, aruluk tazalıktı, alamga sever içim. Uluto üçtülüdüm, ulardın ünü kulak, şankıldap terslüdüm, aylanıp pürküt uçak, Alpamir çokuları, ayvattı sürdü kara, alıstan ul kızlarım, ardayım korgop durak. Mende bir sonun oy var, alayga varalıçım, apakay kayınlarım, aralap basalıçım, jap-jaşıl jaylodoğum, boz üydü kalalıçım, ökşiver güldür gunam, şer жазып kaytalıçım. Mende bir sonun oy var, alayga barıp gelsek, akkayın arçalarım, aralap basıp gelsek, asmanga tiyip turgan ayılga çatıp gelsek, jolugup tuğandarga sağnıştı жазып gelsek, jolugup жердештерге şer жазып кайтып келсек, şer жазып кайтып келсек. Şokum asmanga, taң atıp kele jatkanda, almalı baktı aralap, ay ayıldı көздөй baskanda. Koş dedin kolun bek kızıp,
беккене бар специалистерден катуудан өткөрөлү дедик да. Анан мындай коомдук уюм болгондо көбүнө сөзсүз союзный болсун деп өзүбүз туруубуз болсун, гербибиз болсун, мына печатыбыз болсун, анан жана фирменный бланк сактуучулар болсун деп анан барып анын үстүнөн иштей баштадык. Декабрдын аягына барып каттоо юстиция министрлигине мындай каттоодон өткөрдүк, мына буйругду юстиция министрлиги. Бүгүнкү күндө ол жеке коом официалдуу түрдө Кыргыз Республикасында катталган коомдук уюм. Ол жеке коомдук бирикмеси деп туруп адреси Бишкек шаары, Ленин району 60 көчөсү 165-үй деп Марлендин офиси бар өзүнүн. Жеке офиси бар. Ошол жерден эметтик. Ошол жерде чогуу иштеп атабыз баарыбыз. Анан кийин эми балдарды издей баштадык. Орун басар деп ошол жерден анан кийин биз макул дедиңиздер, урматтуу бекитип бердиңиздер. Алай боюнча деп канаттан бекитип бердиңиздер, орун басар деп. Анан кийин кел албай калды өзү, мына Алике азым таанысаң мында кел албай калды, бирок бекитип бергенсиздер, бекитип бергенсиздер. Акылдуу бекитип бердиңиздер. Анан кыздардан көп издедик. Кыздардан активдүү кыздарыбыз бар экен. Мисалы жана Тасаңдар бар, башкалар бар. Бирок эми алар аксакалдар кеңешчилик кылган. Анын үстүнө негизи киши да окумуштуу. Университеттен чыгылбайт. Анан издеп туруп балдар иштеп атат. Балдар иштеп атат. Биринчиден ошо бүгүн сиздер менен кеңешебиз бар. Жерлердеги баягы ол жерде коомдун бийнатынан дайындап аткан. Ол жерде өкүлдөрүн дайындоо боюнча да. Bir top kişilerdi, bunu bilmeyi de gelmiş oradan tuğraştınız. Yok musun? Göre almasın, gözünden saklasın. Uşakları sözünden saklasın Allah Teala. Osman'dan yerden göl tarafından kaleye kısıklar. Onun içinde bari yaxşılar, bardan beri baldarımız var. Bardan yoksa on baldarımız var. Başka baldarımız var. Barın ömrüne bereket. Alike Osman barın ömrüne den soğuk olsun. Abdurrahman ömrüne bereket olsun. Uyuşturuyor. Bu da kalasa, elhamdülillah. Artından ошол бүтүндөй болуп жаткан ичинен 90% артында, 10% каршы турсак. 90% артында кызы болобу, баласы болобу, башкасы болобу. Ким туура түшүнсө, ким жүрөгүндү ушул аталардын ушул жет атабыздан бери жакшы болду деген болсо, силердин өмүрүңөргө Алла Таала баракасын берсин, ден соолугуңарды берсин. Ынтымаштуу ирискерчилик берсин. Бизге окшогон карыган абаларыңардан анчамыз сөз айтсак кечиргиле. Кечирим сурайбыз. Туура болсо кабыл алгыла. Алла Таала өмүрүңөргө барака берсин. Ушу бардык ол жекеден таркаган атабалар, адигинеден таркаган атабаларыбыз бардыгын ынтымаштуу ирискер. Мамлекетибиз тынчта болсун. Мамлекетибиз эч кандай жаманчылык келбесин. Мамлекетибиз тынч болсо биз тынчпыз. Osman'dan gelen bardığımız memleket başlarına misafir versin, topuk versin. Usul yolundan tayvasın. Usul içinde biz de yazıyoruz. Buna kuyumuz var, gerkimiz var, biz de memleket olsun. Usulunu tuğra düşünüp, tuğra geteydi. Tuğra cüröylü. Birimizin etken sözü zaman görmöylü, tuğra düşünöylü, böyle yüzsüz olsun. Ömrünür Allah berekatını versin, tuğuz ve gerkimiz göbülük olsun. Eliniz getirip tüzlesin. Amin. Allah'a Mağarın aldı dilekleriniz, armanı çok gün ötkönünüz, tekke ketpeydir ötkönünüz atakem. Түздеп койор кетсе катабыз, барыбызга тийсин батаңыз, апам менен узак жашаңыз атакем. Атакем, сиз барсыз мен бармын, тарбияң азармын, таянар адамым. Атакем, сырдашар адамым, siz üçün arnayın, sıkırın alamdım.
sözüңдөн атакем. Ömürdөгү бийик устатым, өзүң көздөй сезим мыкташым, акыл сөзүң угуктачум атакем. Атакем, сиз барсыз мен бармын, тарбияң азармын, таянар адамым. Атакем, сырдашар адамым, сиз үчүн арнайын сыйкырын аламдым. Атакем, сырдашар адамым, сиз үчүн арнайын сыйкырын аламдым. Жаштык менден кеткен бидем чын эле, жакшы жакпай калды кызга сөздөрүм. Бир караштан кетирчү эле майласын, кайсыл кызга карабасын көздөрүм. Өткүр жаштык өткөн бүдем чын эле,
Жаштык менден кеткен бидем чын эле. Кабылан жаштык кайткан бидем чын эле. Kadimkidey kaltıratçımı sürmenen Kucağında balkıldatıverdim Jalbırtatıp örtke kattap içelen Kayran jaştık kaytkan bidem çın ele Kavlan jaştık kaytkan bidem çın ele Жалгыз басуланда мага жат болчу Келчү бирге кыз жанымда баскылсын Кийип чыгып жарашыктуу көйнөгүн Күндө мага келчү башка жак кызым Жалгыз басуанда мага жар болчу Жалгыз басуанда мага жар болчу Жаштык менден кеткен бидем чын эле